Жакшы силер ыраазы эле болуңар. Сүйүктүү бир туугандар, мынекей, мен ушул жерде пайдалана айтып коеюн. Мына жака келип тарткан. Келиңер, ачык келиңер. Келиң, ачык келиңер. Мен азыр ушул жерде темирдин кызуусунда чаап алайын. Ардактуу агайын тууган, сүйүктүү бир туугандар, баягы сыртынан тон бычып, шилекейин чууртуп сүйлөй турган анча мынча агайын инелерге кулагына күмүш сыбыра. Баткен менен Лейлекти ошондой кубалаң болуп атыптыр десе, мен бара калам, мен тигинте калам дегенде келбейсиңерби? Келгиле, келгиле. Мына бирөөнүн үйүн тыкылдатып, сүйүктүү бир тууган, бир эле жолу «Ла илаха иллаллах, Мухаммад расулуллах» деп койчу деген дааватчы мынекей. Мына калган береси Таластан, Кара Балтадан атайын кызмат, жамаат деп келип, мына дааватчы деп ушуну айтат. Өздөрүнүн кийими менен, өздөрүнүн продуктасы менен, акчасы менен келип, ушул жерден гана бир калак менен күрөк, кетмен албаса, ошол үй ээсинин мына сатып алып туруп экен. Баардыгы ушул керек жарак болгон ушул кетмен, күрөктүн сатып алып, урамды болуп өрттөнүп калган үйлөрдүн дубалдарын тегиздеп, көчүрүп, тазалап, мына эки объектини бүттүк, үчүнчүсүн дагы алдык деп атат. Мынекей дааватчы. Анча мынча сен жаман көргөн дааватчы мына ушулар. Кана ошо дааватчыны жаман деген? Келчи, мынау жака келип, мынау өрттөнгөн жерге келип, кичине мынау мечитти аткылаптыр, эшиктерин, терезелерин аткылаптыр, мектепти өрттөптүр тажик деген кошунабыз. Жаңы ошолорду жамандабай эле, мынекей, силерге тазалап берди дебей эле, мынекей, анча мынча баягы жүрөгүндө кири бар, жүрөгү каралып, катып калган дааватчыны жаман дегендерин көрүп ал. Мынекей, сен келип, баягы кыйратып берем деп келе албай жүргөндө, Таластан, Кара Балтадан келип жардам берип атат. Дааватчыны мындан кийин жаман дебейли, дааватчыны мындан кийин жаман дебейли. Ким дааватчыны жаман десе, ал пайгамбарды жаман деген менен бирдей. Ким дааватты жаман десе, анда өзү тутунуп жашап келе жаткан исламды жериген менен бирдей. Айтып коеюн. Аллахым ыраазы болсун сиздерден. Кой, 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 айлансаң болот, айтып кой, ушулардан айлансаң болот, аздык кылат, айтып.